Апрель айы ортолуп калды, бирок Каракөл шаарынын бюджети дагы деле бекиле элек. Аймакта жыл башынан бери иш жүрбөй, бир топ тармактар артта калган. Ага жергиликтүү кеңештин депутаттары менен шаар мэринин ортосундагы пикир келишпестик себептешет. Каракөл шаарынын бюджети азырда бекилбей турганын жергиликтүү кеңеш мэрдин ишмердүүлүгү менен байланыштырат. Анткени кала мэри өткөн жылдын отчетун берген эмес. Мындан сырткары 2021 шаар казынасы өз максатында пайдаланылбаган. Бөлүнгөн каражаттардын дайыны чыкпай, көп иштер аткарылбай калган. Буга чейинки бекитилбей келген себеби былтыркы жумуштар бардыгы аткарылбай келди. Былтыркы бөлүнгөн акчалар өзүнүн максатына жетпеди. Тендерге чыккан, уткан фирмалар ошо ишти кандай бир себептер менен ушул күнгө чейин аткарбай келет да. Ошол себептен айрым депутаттардын айтышы боюнча эми кеңеште ушундай талкуу жаралды. Эмне үчүн былтыркы бюджет берген бюджет аткарылбаса ушуга чейин биз бул бюджетти бекитпей кое туралы, ошонун бир отчетун алып алалы, анан ошого карап бекители депчи. Быйыл шаардын бюджети 110 миллион сом болуп бекилиши керек болчу. Бул жылы аткарыла турчу иштерге да тендер жарыяланып, иш баштоого даяр. Бирок каражат бөлүнбөй токтоп турат. Мындан сырткары шаар аймагынын абалы да көңүл жылытпайт. Тургундар жеке кызыкчылык артып, эл көйгөйү унутта калды дешет. Айтып отпайбы, бул жакта көп сөз болот да. Мэрия карайт. Карабайт эчтекени карабайт. Мэрия дажа калса, мэриянын астында бир коро видеолор бар. Бир коро жылкы жүрөт. Күнүгө көрөбүз ошо жылкыларды. Анткени ошол жерден ишке өтөбүз. Ошол жерден ары бери басабыз. Базарларда болсо, бардак мындай жада калса мусор кое турган мындай урналар жок. Парк жакшы каралчы мурдачы. Жакшы мындай өнүккөн шаар болчу. Азыр болсо биз эми айтып биякта айтып атат, айылга айланып барабыз, айылга, чоң эле айылгачы. 26 000 калкы бар калаада маршруттук ички каттам жок. Тургундар ары бери жүрүүгө такси кызматын пайдаланып келишет. Шаардык кеңештин төрагасы билдиргендей, жергиликтүү казынадан 3 маршрут алуу каралган. Мындан сырткары социалдык мекемелерди жакшыртуу иштери колго алынаарын маалымдашты. Учурдагы мэр Алмаз Балташов бул кызматка өткөн жылдын июль айында келген. Ал учурда да шаардын бюджети бекилген эмес экен. Иш сентябрь айынан тарта жүргөндүктөн 2021 жылга пландалган иштердин көбү аткарылбай калды дейт. Ал эми жылдын отчетун бербеди деген боюнча төмөндөгүдөй пикирин айтууда. Жок, отчет эми мен чын айтканда 4 айлык аткарган жумуштун отчетун бердим да. Анан мурдакы аткарылган иштер менен биргеликте 21 жылдын жалпы мэрияда эмне иш аткарылган боюнча отчетун берилген. Ал январь айында берилген. Ошол январь айынан баштап бүгүнкү күнгө чейин профилдик комитеттерде берип, бардыгы сессияга чыксын деген чечимдерин кабыл алып келишет. Сессияга чыксын деген, бирок сессияга чыкпайт асызбы, же кандай? Жок, сессияга чыксын деген чечим кабыл алып, профилдик комитет мына бүгүнкү күнгө чейин карап келүүдө да. Анан сессия 15 апрелге белгиленди. Ушул күн тартипке кирип калыптыр. Ишти алдыга жылуу максатында жакшы жардам беришет. Ал эми айрым депутаттар бар. Атайын бут тозуу уюштурган сыяктуу көзөмө көрүнөт да. Биздин аткарган жумуштарды алдыга жылдырбоо боюнча дагы аракеттер байкалууда. Бирок аны конкреттүү түрдө айтыш кыйын. Ким бут тосуп атат, кандай кызыкчылык бар, кандай саясий оюндар болуп атат. Мен ойлойм, жакын арада бунун баардыгы иретке келип, депутаттар менен биргеликте ынтымактуу иш алып барабыз. Жалал Абад облусунун башчысы да бүгүн бул маселе үстүндө тапшырма берди. Анда тез арада шаардын бюджетин кабыл алып, токтоп турган иштерди жандантуу талабын койду. Жергиликтүү бюджет кароо боюнча мен шаардык кеңештин депутаттарына дагы, мэрге дагы айттык. Бул тез аранын ичинде карап, отчетун каалаган убакта ала бергиле деп. Эми бул отчет алуу экинчи маселе болот. Бул отчетту алганда дагы депутаттардын өзүнүн иши. Бул сессияны коюп күн тартибине киргизип, отчеттун укса болот. Кошумчалай кетсек, Каракөл энергетиктердин шаары деп аталат. Мында жашоочулардын басымдуусу ГЭСтерде иштешет. Дыйканчылык, мал чарбачылык кылууга шарт жок. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7 канал, Каракөл шаары.